Внедорожникке бирок. Внедорожникке алмашам дейт. Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Кезекте машинабыз Е класс, Ешка да? Ооба. Ешка 2002 жылкы, туугандар, объему болгону 5 объем экен, туугандар. Бензинди жыттайт дейт. Билбейм, карап көрөсүздөр, туугандар, мынакей 2002 жылкы. Канча аттын күчү бар экен ошондо? 306. 306 ба? Прошитый. 306 аттын күчү болсо, значит, тартышы жин экен да, туугандар. Дөңгөлөктөр жаңы экен, көрүнүп эле турат. Дискалар, туугандар, одинаковый, окшош. Аркасы черный, алды белый экен, туугандар. Серебристый экен. Туугандар, срочно акча керек дейт. Бааны 800 миң дедик, туурабы? Түшүп бересиңер, э? Сүйлөшөбүз, ооба. Түшүп бересиңер. 800 миңге баасы коюлду, туугандар. Мынакей, эми алыстабай тургула, мен силерге жакшы кылып обзор кылып берейин. Эмне дейсиз машина боюнча дагы, тууганым? Эмне өзгөчөлүктөрү бар бул машинанын эми? Машина прошитый, Евро 2, стейдж 1 попкорн болгон. Так, дагы? Дагы бир аз доработка кылыш керек глушительди. Так, жакшы дагы? Звук чыгып калат. Панорама бар экен, полноценный, а? Ооба. Е500 дейт, туугандар. Ё-моё. Гүр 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 деп жүрүп турса керек өзү эми. Мына, туугандар, 2002 жылкы болгон машинага 24 жыл болгон, кузов өтө таза, өтө таза, туугандар. Көрсөңүздөр болот мына. Дагы эмне дейсиз машина боюнча? Лобовой трещинасы бар экен, а? Бисмилла. Доводчик жок, а? Доводчик жок. Айта бергиле, айта бергиле. Минус жери, ну, алдыңкы сиденьялар перешить этиш керек же лучше жаңы эле койгон. Печке сечке иштейт, а? Баары иштейт. Печке иштейт. Панорама электронный, туугандар. Бул жакта память самиттер полный бар экен, достор, мына көрсөңүздөр болот. Отургучтардын абалы бир аз слабый экен, но жүрөт, туугандар. 350 миң пробегте, большой монитор бар экен, туугандар, мына YouTube кино мино көрсөңүздөр болот. Ал жактагы память бар экен, туугандар, мына 2002 жылкы, если что, внедорожникке алмашам дейт, туугандар, мына. Дагы эмне дейсиз, тууганым, машина боюнча? Машина деги эле колдон өттү бир сыйра. Бир сыйра өттү, а, нарак бирактарын кылдыңар, Кыла э? турган мындай өтө деле чоң вложение жок. Туугандар, чалып, кимге интересно болсо, чалып, алдына барып сүйлөшүңүздөр, жакшы кылып түшүп берет экен. 800 миңге бааны коюп салдык. Салам алейкум.